Саламатсызбы, урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстандын өкмөтү мектеп билим берүү системасынын реформалоонун алкагында мектеп окуучулары 12 жылдык окуу системасына өтүүнү сунуштады. Биз бүгүн ушул жөнүндө сөз кылабыз. Бул үчүн бизде конокто Билим берүү жана Илим министрлигинин республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунун директору Алмаз Токтомомбетов болмокчу. Саламатсызбы, Алмаз мырза. Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо ушул негизи билим берүүгө ушундай реформа киргизүүнүн себептери эмне болду? Буга чейин мектеп окуучуларынын билими кандайдыр бир тесттен өткөрүлдү, текшерилдиби эле? Ушул себептер жөнүндө айтып берсеңиз. Буга чейин дагы ооба биз жанакы функционалдык сабаттуулукту текшерүү боюнча PISA эл аралык баалоосу бар. 2006-2009 жылдарга чыкканбыз. Эки өнүктө тең бирөөндө биринчисинде 57 мамлекеттин 57-си болгонбуз, экинчисинде 65 мамлекеттин 65-си болуп калганбыз да эң акыркы орундарды беребиз. Андан кийин дагы 4-8 класстын балдарынан ноду деген бар. Бул балдардын билим берүүдө жетишкендиктерин улуттук баалоо деген. Ошол аркылуу дагы биз 3 жылда бирден текшерүү өтүп турат да. Анан ошол жыйынтыктардагы биздин балдардын жанагы окуганын түшүнгөнү боюнча дагы өтө мындай абал начар экендигин, анан айрыкча мына математикалык билим берүү боюнча дагы абал начар экенин көрсөткөн. Анан ошол бул 12 жылдык окуу системасы кантип бул маселелер менен күрөшүүдө кандай жардам берет да? Кантип өзгөрөт? Мисалы, азыркы учурда биринчи класстан 11-чи класска чейинки программага кошулабы же ушул эле программаны узартып дагы көбүрөөк маалыматтарды билим берүүгө өбөлгөтүүлөбү? Бул сиз да берип аткан суроо бул 12 жылдык өтүүнүн эң негизги маселеси да. Маселеси эгер чындап келсе 12 жылда биз негизги маселе бул билим берүүнүн мазмунун так өзгөртүшүбүз керек да. Билим берүүнүн мазмунун өзгөртүш үчүн бүгүнкү күнү жанагы алдыңкы мамлекеттердин акыркы кезде мындай өзгөчөлүк болду да. Мурда жана жаратылыш байлыгы бар мамлекеттер өнүкчү да, нефтиси бар болсо, алтыны бар болчу, алдыга чыкчу. Кийинки кезде тескерисинче адамдар аметин өнүктүрүп, мисалы Сингапур деген кичинекей өлкө, эч кандай жаратылыш байлыгы жок. Финляндия деген жаратылыш байлыгы баягы токойдон башка жаратылыш байлыгы жок, аны дагы колдоно беришпейт. Бирок адамдардын потенциалы аркылуу алар мындай билим берүү системасын оңдоду, ошол аркылуу өлкөсүн оңдоп кетти да. Бул негизги максат ушул болчу. Эми биздин 12 жылдык билим берүүгө өтүүдө колдон келишинче жанагындай тобокелчиликтерди азайтып, кыйынчылыктарды азайтып анан өтүү жолун карап атабыз. Бул биринчиси эл арасында аябай көп мындай талкууга түшүп кетти да 2 жыл мурда. Балдарыбыз дагы 1 жыл окуп калат экен дегенчи. Мен бүгүн ата энелерге кайрылып кетет элем. Биринчиден эч кандай балдар кошумча 1 жыл окубайт. Баягы кайсы жашта бүтүп аткан болсо ошол эле жашта бүтөт. Анткени 1 жыл буга чейин мектепке чейинки даярдык дегенибиз бар болчу. Ошол 1-класс болуп кошулат дагы. Анан 12 жылдыкты бүтүп атканда мына бүгүн 11-классты бүтүп аткан балдардын курагында эле бүтөт. Экинчиси дагы ата энелерге кайрылат элем, ошол 12 жылдык өтүп аткан максаты жөн эле баягы структурасын эле ушул 12 жыл болду деп эле айтып коюу эмес. Бүгүн 12 жылдык өтүп атканда ошо биздин балдарыбыздын билими башкачараак болсо, бүгүнкү турмушка ылайык болсо, анан ошол мектеп партасынан эле бир кесипти алып чыкса дейбиз да. Бүгүн мында эгерде бир жакшылап түшүндүрсө муну ата энелердин баардыгы колдойт болуш керек. Ким эле өзүнүн баласынын ошол мектеп партасынан эле бир кесипти кошо алып чыкканын, анан мындай турмушка даяр болуп чыкканын, анан азыр көрүп атасыздар, баардыгыбыз билип атабыз, жогорку класстарда балдар мектепке деле барбай калды. Репетитор мында отурушат же болбосо баягы ОРТ-га даярданышат да. Бул андай болбош керек. Билим деген нерсе ошончо убактысын коротуп аткандан кийин мектепти бүтүп атканда алар эмгек рыногунда, ата мекендик рынокто дагы, дүйнөлүк рынокто дагы мындай атаандаштыкка жарамдуу азаматтар болуш керек да. Анан ушул биз билебиз Кыргызстанда мисалы инфраструктуралык билим берүүдө инфраструктуралык дагы маселелер көп. Мисалы ошол эле жанагы мектептердин жетишсиздиги, мугалимдердин жетишсиздиги, окуу китептеринин жетишсиздиги деген. Эгер ансыз да мындай курч болуп турган бул көйгөй 12 жылдык окууга өтүү менен дагы да курчуп кетпейби? Ушул маселе кандай болот? Бул сиз айтып аткан маселелер чындыгында абдан оор маселелер. Биринчиси инфраструктура дегенде айрыкча Ош Бишкекте балдардын саны өтө көп.
Анан биз жанакы биринчи класска баягы бакчадагы балдардын баарын алгандан кийин дагы кошумча класстар сөзсүз керек болот да. Муну биринчиси мына акыркы эле жылда 140-тан ашык мектеп салынып атат да. Муну биз азыр быйыл эле өтпөйбүз. Ошон үчүн баягы пландаштырып туруп Бишкектин, Оштун мүмкүнчүлүгүн эске алуу менен биринчи класстар кандай барат дегенди эске алып туруп пландаштырсак болот. Экинчиден менин жеке пикиримде жанагы жеке менчик көп эле ишканалар азыр бош турат да. Ушулар менен кызматташуу аркылуу класстарды түзүү мүмкүнчүлүгү бар. Даярдык учурунда муну чечсек болот. Анан экинчи сиз айтып аткан жанагы окуу китеп маселеси, бул 12 жылдык өтүп атканда биздин максатыбыз да ошол да. Бүгүн билим берүүнүн мазмуну чынында эле канааттандырбайт. 11 жыл окуп атат, 11-нчи классты бүтүп алып туруп каяка барарын билбейт. Ал келечекте ким болорун билбейт. Анда эмнеге 11 жыл окуду деген маселе чыгат да. Ошон үчүн жанакы стандарттар сөзсүз өзгөрүш керек. Ошонун негизинде окуу программалары, анан окуу китептери өзгөрүш керек. Бул жагынан бир маселе бар. Азыр талкууга түшүп аткан нерсе, жанакы айрыкча STEM предметтер деп атпайбызбы? STEM предметтер деген дүйнөдө бул экономиканы жылдыра турган предметтер да. Дүйнө ошол предметтерге аябай көп көңүл бөлүп атат. Ошол китептерди Кембридж системасынын китептерин алып келип, ошону адаптация кылып колдонсок деген. Бул Финляндиянын китептери алынат, алар менен сүйлөшүү жүрүп атат. Анан ошол эле системаны бул эми алты эле предметке текшерип алат да, эгер информатиканы кошо турган болсок. Калган предметтердин баарын өзүбүз даярдайбыз. Бирок ошол системаны түшүнүп алсак, анда ошол системанын негизинде калган предметтерди даярдасак, бул маселени чечүүнүн дагы бир жолу болмок деп айтты да. Биз мына Кембридж бул Кыргызстанга жаңылык эмес. Сапат мектептери, анан атайын Кембридж деген мектеп бар. Алар ошол системаны колдонуп пайдаланып атышат. Анан ошолорду айтып чыкты да, биздин балдар 9-нчу класста мисалы ПИЗАга катышат. Бирок ошол ПИЗАнын келе турган суроолору биздин бүгүнкү күндө программаларда 10-нчу 11-нчи класста жүрөт да. Демек биздин балдар окубай туруп эле кирип кетет экен да. Эгерде Кембридж системасын колдоно турган болсок, анда ал Кембридж жанакы ОРТ маселесинде жолго салат, анан ПИЗА функционалдык сабаттуулук маселесин дагы жолго салат да. Анан дагы бир оорчундуу маселе сиз көтөргөн, бул мугалим маселеси. Бул абдан оор маселе. Анткени адамдын психологиясынын өзгөрүшү оор. Биз эми даярдык учурунда бардык мугалимдерди окуудан өткөртөбүз. Экинчи бизге жардам бере турган нерсе бул жана Кембридж системасынын китептери келгенде, ал китептин өзү менен китеп менен иштөөнүн өзү эле адамдын баягы окутууга болгон мамилесин өзгөртөт. Анткени ал жерде жазылып турат, кантип окутуш керек, кандай методика колдонот, эмнеден кийин эмнени колдонуш керек деген нерселер. Дагы китепти мындай жакшы которуп даярдап алсак, бул дагы өзүнүн жардам берет. Анан жана айтып кетпедим мен сапат мектептери Кембридж системасынан өткөн деп. Булардан дагы биз алардын да мүмкүнчүлүгүн пайдалансак болот да. Анан биз албетте маселе оор, бирок бул маселелерди чечишибиз керек да. Баягы чегирткеден корккон эгин экпейт деген макал бар го кыргыздарда. Бүгүнкү күндөгү абал менен отура берсек, анда заман такыр башка, коом башка, айрыкча жаштар азыр түшүнүп калды, эки жакты көрүп калган. Биздин билим берүү системасы көп жагынан артта калып калды да. Анан ошол сиз айтып берип атпайсызбы, мисалы ошол эле Кембридж системасы STEM'ге приоритеттүү тармак мындай приоритет берүү деген сыяктуучу. Ушул мүмкүн сиз түшүндүрүп бересиздер көрүүчүлөр үчүн, бул кайсыл системада кайсыл тармактарга көбүрөөк көңүл бурулат, балдардын кайсыл мындай навыктары дейсизби, билими өрчүтүлөт, ошол боюнча айтып берсеңиз. Кембридж системасы дегенде биз жана STEM предметтер деп атабыз. Бул предметтер бул математика, физика, химия, биология предметтери болуп кетет да. Анан информатика ошол жакка кетет. Ушул предметтерди гана китептери сырттан алып келип окутулат. Бул эми дүйнөлүк практика. Бул бир эле Кыргызстан эмес, дүйнөлүк практикада ушул предметтерди көбүнчө Кембридж системасын алып пайдаланган мамлекеттер көп. Анан ал предметтер келечекте англис тилинде окутулат. Бүгүнкү күндө деле мына сапат мектептеринде ошол эле система, ошол эле предметтер англис тилинде окутулуп келатат. Бул жанагы жогоруда айтып кеткендей экономиканын негизи болгон, экономиканы жарата турган предметтер да. Ошол предметтерди биз сырттан алып келебиз. Ал эми калган предметтер мисалы кыргыз тил, кыргыз адабияты, география, орус тил деген сыяктуу предметтер, адам таануу деген предметтер, жана гуманитардык багыттагы предметтердин баары өзүбүздүн Кыргызстанда даярдалат.
Анан негизи эле ушул бул өзгөрүүлөр болгондон кийин бул системанын ийгиликке жетишкени кандай бааланат? Кыргызстанда азыр кайрадан ушул пиза баалоо системасына кайрылып келүү максаты барбы, же болбосо ички өзүбүздүн кандайдыр бир баалоо механизмдери түзүлгөнбү? Биз биринчиси ошол эндиги жылы жанагы виза баалоо системасына катышабыз да. Андан кийин бул негизги системалуу катышыш керек да. Жанагы жыйынтыгын көрүш үчүн бир жолу катышып анан кийин качан бир убакта катышканда эч кандай натыйжасы болбойт. Эгерде жанагы өнүккөн мамлекеттердин баарында ошол системалуу түрдө өнүгүп келгенде билим берүүнү реформаны ыраттуу түрдө жүргүзгөн. Ошондой гана мамлекеттер ийгилике жетишкен да. Бул бир жагы. Экинчи жагы жанагы өзүбүздүн дагы жана мен жогоруда ноду деп айтып кетпедим бе? Өзүбүздүн да ички системабыз бар баалаган. Анда 3 жылда жүргүзүп келатабыз. Бул 4-8 ол натыйжаларды биз баалап турушубуз керек да. Быйылкы жылы биз жанагы эмдиги жылы ПИЗАга катышабыз деп атабыз. Өзүбүздүн күч менен ошол ПИЗАга окшош тесттерди даярдап, быйыл пробный текшерүү түрүндө болот. Быйыл талабыбыз. Ошон үчүн бул изилдөө жанакы ПИЗА изилдөөсү, ПИЗА баалоосу же болбосо ноду баалоосу бул дайыма жүрүп туруш керек. Анан азыр да талкууланып атат. Бизде Teams деген дагы эл аралык баалоо системасы бар. Бул мугалимдерге текшерүү, мугалимдердин компетенциясына. Биз буга дагы катышышыбыз керек да. Анткени мугалимдердин компетенциясы өспөй туруп, балдарда бир жаңы нерсени каптандырыш кыйын. Анан сиз ушул мугалимдер көйгөйүн да жакшы айтып кеттиңиз. Азыркы мугалимдердин негизи мындай компетенциясы, билими ушул жаңы система менен окутууга жетеби же аларды кайрадан квалификациясын жогорулатуу, өзгөртүү боюнча окуулар жүргүзүлөбү? Биз даярдык учурунда сөзсүз түрдө бардык мугалимдерди квалификациясын жогорулатабыз. Анан аны менен бир эле жолу жогорулатуу менен токтоп калбашыбыз керек. Анткени улам системалуу түрдө ошол киришкенден баштап жаңы системага киришкенден баштап системалуу түрдө жогорулатып турушубуз керек. Анан жаңы системага өтүп атканда 12 жылды өтүп атканда дагы биз жаңы көйгөйгө келип жатат да. Мисалы биздин 8-класска барган балабыз тигил системанын китебин окуй баштаса мүмкүн ал көп нерселерди буга чейин окубай калган болушу мүмкүн. Ошон үчүн азыр да талкуулап атабыз. Жылдын башында, мүмкүн сентябрь айы ичинде ошол мурдагы мындай айырмаларды кайсын өтпөй калды. Мүмкүн эгерде болсо сентябрь, октябрь жарымына чейин барышы мүмкүн, октябрь аягына чейин барышы мүмкүн. Мурдагы алган нерселерди жаңысына ылайыкташыбыз керек да. Байланыштырыш керек. Ошондо мугалимдер менен дайыма системалуу түрдө жүрүп турат. Анан негизи эле буга чейин мисалы 11 жылдык окуу системасы болгондо милдеттүү түрдө окуусу керек болгон, бул 9 жылдык эмес беле, 9 жылдыктан кийин кайсы бир кесиптик окуу жайларга же коллеж системасына окууга кетсе болот эле да. Азыркы учурда кандай болот? Эгер 12 жылдык болгондо деле милдеттүү түрдө кайсы класска чейин окуса болот? Азыр деле бизде жана 11 жылдык болгондо деле 10-11 класстарды кийин атайын мындан чыгып милдеттүү болгон. Анткени аябай көп балдар 9 класста мектеп таштап коюп көчөгө калган да. Айрым бир цифралар боюнча бул 30 000 чейин жетип кеткен. Ошондуктан акыркы жерде же мектеп же болбосо барсын барсын деген чечим бар. Бүгүнкү күндө ошондой чечим бар да. 12 жылдык сөзсүз кармашыбыз керек. Мисалы 12 жылдыкты башталышы 6 жыл, анан орто мектеп 3 жыл, жогорку мектеп 3 жыл деп атабыз да. Ошол жогорку мектепке келген кезде кааласа бала лицейге кетиши мүмкүн орто мектептен кийин, кааласа коллежге кетиши мүмкүн, кааласа мектеп. Анан ошол мектеп базасында деле кесип алса болот да. Мисалы мектептин базасында сертификат алышы мүмкүн. Мисалы 3 айлык курстарга катышкан болса сертификат алат. 1,5 жылдык курстарга катышкан болсо анда диплом алат. Ал аттестат алганда эле колуна дипломун кошуп берет да, кайсы бир кесип боюнча. Ошон үчүн жанагы балдардын алдында кесип тандоо боюнча абдан көп вариативдүү жолдор, ийкемдүү жолдор. Анан сиз буга чейин айтып кетпедиңиз беле, мектепте азыр окуучуларды баалоо система баалоолор болуп турат депчи. Анан Кыргызстанда мисалы бюджеттен эң чоң акча алган тармак бул билим берүү тармагы да. Анан ошого карабастан азыркы окуучулардын мындай мектепти бүткөндө керектүү билимге ээ болбой чыгып аткан себеби эмнеде экен?
кайсыл тармактарда көбүрөөк балдарда өксүгү бар экенин билим дейи. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, эмнеге себептери эмнеде булардын? Биздин билим берүү системасы чындай керек системанын ичин жүргөндөн баарыбыз билебиз. Кээде ачык айтпай койгон учурлар да болот да. Бүгүн бизден мындай сазга алып калды дегенде, биринчиден бизде окуу түрү нагрузка деп коебуз да, өтө көп. Мисалы үчүн 1030 саатка тең жетти. Мындай окуу жүктөмү өнүккөн мамлекеттерде жок. Тургайбыздын коңшу мамлекеттерде да жок. Өнүккөн мамлекеттерде 700 менен 800 сааттын ортосунда болот. Алар көбүнчө жанагы план компетенциясын өлтүргөнгө көбүрөөк кетет да. А бизде Кыргызстанда баягы бала ойлонбой эле окумуштуулар предметин эле өзүнүн предметин саатын көбөйткөнгө ушунча жанталашкан да. Мен бир нече жыл мурда мисалы башталыш класстарда мындан 3 жыл мурда 10 предмет болсо ошол баары 50% еще 1 саат предмет болгонда жумасы 1 саат өтүлөт башталыш класста. Бул деген сөз чындап келгенде кыйратуу деген эле сөз. Эмне үчүн андай? Ар ким эле эптеп эле өзүнүн предметти ойлоп таап эле ошол предметти 1 саат киргизе берген да. Ал предметтердин материалы керек. Бирок ана үчүнчө 1 саат бөлө 1 сааттан предметтерди коюп аларды интернетте бириктирип бириктирип бүгүнкү күнү жүргүзүшкан заманда экинчи класста биз керекмисалы химиядан канча эмнени гана окуган жокпуз, физика эмнени гана окуган жокпуз, азыр канча сесибиз да колдоно бизде баланын туруна ушул керек ушуну окууга болобу деп эле анткени химиянын саатын көбөйтүш керек, физиканын саатын көбөйтүш керек, тарыхтын саатын көбөйтүш керек. Бала сыртта калып калганда бала жөнүндө ойлонбой эле биз окумуш өзүбүздүн жеке кызыкчылыгыбыз болуп отуруп эле азыркы сунуштулуп аткан алтын казык деген программанын өзөгү да ошондо да. Анткени алтын казык деген бул жылдыз бир ордунда турат, эч кайда жылбайт, башка жылдыздардын баары ошонун айланасында айланат да. Биз азыркы идея ошол биздин алтын казыгыбыз биздин балдарыбыз. Мурдагыдай өзүбүз билгендей кылбай биз балдардын айланасына айланышыбыз керек. Биринчи орунда балдардын кызыкчылыгы туруш керек, балдардын келечеги туруш керек деп. Анан жана кемчиликтердин көбүнө кетип калганда жана окумуштуулар эле ошол маселе келип атат. Мисалы саатты көбөйтүп калыш керек, анан өзүнүн китебин колдонуп калыш керек деген балдардын кызыкчылыгынан өзүнүн кызыкчылыгын жогору койгон нерсе бүгүн бар коомдо. Муну жакшы байыр ачык айтыш керек. Эмне үчүн жана Кембридж мектептеринин китебин алып атканда ошол. Биринчиден Кембридж мектептеринин китеби аябай системага салынган китептер. Көп жылдан бери текшерүүдөн өтүп анан дүйнөлүк деңгээлде таанылган китептер. Кембридж системасынын китептерин азыр дүйнөдө абдан көп мамлекеттер окутат. Ошонун ичинде мына өнүккөн мамлекеттердин баары окутат да. Бизге ошол жана сиздер сурап аткан кемчилик эмне үчүн жана сапат болбой атат деген маселеде ошол Кембридж мектептеринин келиши менен Кембридж системасынын китептеринин келиши менен биз башка китептерди дагы ошолорго салыштырып оңдоп ала турган болсок баланы биринчи орунга койдук да бул түздөн чыгыш сапатка таасир этет эле деген оюм. Анан ошол эле мисалы китептер жөнүндө сөз кылып калдыңыз, анан китептерди которуп кыргыз тилине мындай кыргыз билим берүү стандарттарына алып келүү убакытты талап кылабы, же чын эле бул система 1 сентябрдан баштап могул келе жаткан 1 сентябрдан баштап ишке кирген? Жок, бул сөзсүз түрдө убакытты талап кылат. Ал эми албетте бул китебибизди которулат, адаптация болгондо жер сооаттары, кишилердин аттары которулуш керек, бирок системанын өзүнө тийбеш керек да. Ошондой болгон чинде деле сентябрдан кетүү бул анткени баары бир даярдык керек, бул жаңы система, мугалимдерди окутушубуз керек, анан жана окуу китептерди дагы шашып ушул эптеп чыгара койбой мындай сапаттуу түрдө жакшынакай кылып чыгарышыбыз керек да, анын баарын эл менен талкуулашыбыз керек. Бул багытта маалымат компаниясы жүрүш керек, ата энелер тартылыш керек, коомчулук тартылыш керек. Биз баягы бул системага өтүп атканда баарыбыз баардык көйгөйлүү маселелердин тобо кемчиликтердин баарын талкуулап алып туруп анан бир команда катары ынтымакта өтсөк ошондо жемиши болот. Азыр шашып ушуп өтүп алганда бири түшүнөт, бири түшүнбөйт, керек болсо мугалимдердин ичинде түшүнбөгөндөр көп болот анда. Анда биз бир топ чоң кемчиликтерге жол берип калабыз.
Дагы бир биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол бул системанын негизги максаты сиз кыскача айтып бердиңиз. Дагы бир жолу ошол кеңирээк айтып берсеңиз, мектепти бүткөн бала кандай болуп чыгыш керек? Эми Кыргызстан кандай окуучуларды, бүтүрүүчүлөрдү кыргыз мектеби чыгарат? Ошол мындай балдар өзү кандай болот? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Bugünkü günde biz iki çoğun talep oluşturduk gerek bizim vatandaşında. Birincisi, mekteptin okucuları, mektepin bitirücüleri algan bilimin turmuşta kullanabilir gerek. Kullanılığında dağı bayağı şart ödülmesi biz de uçurda gede memnunday da okuan mesin de çalışırsa da yok. Bugün zaman başka. Zaman uçunçalı tezlik günü görüp durak. Bizim şartımızda da tezlik günü görüp durak. Ondan алган билимди колдонулуш керек болгондо дагы ар кандай шартта өзгөрүп кеткен шартта дагы колдоно билиш керек деген бул негизги багыттардын бири. Экинчиси мына Сингапур мектептеринин дүйнөдө биринчи орунга чыкты да Сингапур. Үч багытта бардык негизинен математикалык багыт бар, табигый илимий багыт бар, анан кийин окуп түшүнүү деген багыт бар да. Ушул үчөөнө Сингапур алдыга чыкты. Эмне үчүн дегенде Сингапурдун балдары чечим кабыл алууга абдан жөндөмдүү. Кандай гана кырдаал болбосун сөзсүз түрдө ошонун чечимин таап чыгат да. Бул өзгөчө ийкемдүүлүктү талап кылат. Мына ушул мектепти бүтүп аткан балдарды биз да ушул багытта кетишибиз керек. Мына азыр сиздер деле билесиздер, мисалы бир суроону берсе, же бир тапшырманы берсе, бала билбей калса ошол боюнча туруп калат да. Мен муну билбейм же окуган эмесмин деп. Жок, андай эмес. Бүгүн заман башка. Окудуң, окубадың болсо берилген тапшырманы аткарып чыгып кетиш керек. Анын жолдору бар. Маалыматты да тапса болот, жолдорун да тапса болот да. Ошон үчүн Сингапурдун балдарын дүйнөдөгү эң күчтүү проблема чечкичтер деп коет да. Бул дүйнө соттанат таң калып. Биз дагы ошол максат ошондой. Бүгүнкү күндө биздин балдар ийкемдүү болуш керек. Жанагы алган билимин турмушта колдоно алуу менен чечим кабыл алууга жөндөмдүү болуш керек. Башка бирөөнү карап отура бербестен ошону маселени аягына чыгарганга чечимди өзү кабыл алып өзү жооптуу болгонго жеткирсек бул биздин бүгүнкү реформанын эң негизги өзөгү деп айтсак болот да. Бул эмне үчүн Рахмат. айтып атам, азыр көп эле мамлекеттик уюмдарда деле иштеп атканда мен абдан бир нерседен кыйналам. Бир тапшырма берсеңер көп адамдар колуман келбейт деп тура берет. Муну сиздер деле билесиздер, сиздерде деле бар коллегаларда. Экинчи кишиге берсе ал жолун издейт, издеп баштайт да. Жанталашып атып ошонун жолун таап чыгат. Биздин бүгүнкү максат ошол. Бүгүнкү максат биздин балдарыбыз жөн эле билбейт экен эмес. Турмушта ошондой адамдар гана жашап кете алат. Ар кандай учурда дагы өзүнүн чечимин таба билиш керек. Өзүнүн жолун издей билиш керек. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн мектеп окуу системасын 12 жылдык окууга өткөрүү боюнча демилгени талкууладык. Бул үчүн бизде конокто Билим берүү жана илим министрлигинин республикалык педагогикалык кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатуу жана кайра даярдоо институтунун директору Алмаз Токтомамбетов болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.